Бисмилла. Туугандар, ассалому алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, тынчсыздарбы? Биз кайрадан Өзгөндөбүз. Кызыл Кырмандабыз, туугандар. Эмил акадан ушундай тору ат чыкканы турат алдыда. Дастан атты минди, аттын азыр өнөрүн, баардык тарабын сурайлы, туугандар. Ат улактын аты бекен, кандай ат экен, достор, азыр Эмил ака айтып берсин. Аттын маалыматын, туугандар, угуңуздар. Эмил ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кезам. Кандайсыз, ака? Тынчсызбы, ака? Тынч, тынч. Жүрөсүзбү? Тынч, Кудайга шүгүр. Иштериңиз болуп атабы, ака? Болуп атат, а. Өзүм. Эмил ака, айтсаңыз. Бул аттын кандай экенин биздин мал көрүүчүлөргө маалымат бериң. Замир жашынан баштайын да муну. Жашынан баштаң. Жашы жаңасы Замир мунун. Жашы жаңасы. Ооба. Улакка быйыл салып, тарбияланып бүттү. Жылуу, пулу, буро, суролорун баарын оңдоп салышты балдар. Баардыгы жайында. Ооба. Кирип чыкканы, чуркаганы, качканы. Качканы. А. Буну Дастан өзү чаап атабы, чаппай О, атабы? Дастан бир улакка барды. Бир алып барды. А. Азыр өзү да башка ат менен келди да Ооба, улактан. башка ат менен келди улактан. Сорунду алып коюптур Дастан палбан. Ооба. Эми бул аттын маалыматын айта бериң, ака. Жашы канча дедиңиз? Жаңасы эки асыйга барат. Жаңасы эки асыйга өтөт уже. Мындай көк эки асый. Улакка үйрөнүп баштаптыр да. А. Карабайыр окшойт. Карабайыр деп атабыз, бирок бою чоң да Замир. Эмне экенин билбейм. Дастан, бери, бери алып кетчи, бери. Бери карап бастырчы. Бою канча, 60тан жогору экен, а? 65ке барып калат. 65ке барат. Ат ылдамбы? Өтө. Өтө ылдамбы, а? Чуркаганда. Эки аттап эле жетип алат аттар. Мына аттын турушун көрүңүздөр. Таза ака ат. Таза. Мына тишинин немесинен дагы аттын жаш экенин көрүп койсоңуздар, туугандар, болот. Аттын көкүрөк башы кара туяк экен. Буроолорун бир көрсөтчү, Дастан. Зарда жакшы экен, а? Зарда миң. Зардалуу. Кайман аты эмне деген? Спартак деп койдук. Спартак. Мына жердин оордугуна карабай, а? Ооба. Мына жер жумшак экен. Жер жумшагыраак экен. Дагы коерчу өйдөгө. Ол жумшак. Ким алса маза кылат. Маза алып чабабы? Ооба. Быйыл өзү атайын ушу жазга алып келип сатып атабыз мунучу. Эме саттырбай, өзү мына жерде үкөлөрүмдө жүрдү бул ат. Бирок сурагандар болот ака? Бул ат кичине улакка чаап алайлы деп, анан кийин эми Россиянын немеси келип калган экен. Кетейли, сатайлы деп калышты. Эми сатып кетишет. Ооба. Жооштугу жоош. Жооштугу жоош. Ат таза, а? Таза. Ат таза. Мына туяктарын көрсөтөлү. Мүчөлөрү хам өтө сонун да Замир. Минус жагы жок беле? Минус жагы жок. Үйүргө койсо кандай дейсиз? Үйүргө койсо деле болсо керек эми. Болот, а? Ооба. Спартак дедиңизби? Ооба. Спартак. Тээп тиштебейби, ака? Жок, ондой өнөрү жок. Туяктарын карматып, Жоош. ал жагынан жоош. Мына, достор. Алыска бир чапчы. Улактайм катты чуркайт. Улактабы? Азыр эми улак ашы эми үйрөнүп атат да бул, а? Неме бар да, жүрөк. Жүрөк бар. Ака, бунун баасын канча коесуз Спартакта? Жөндүү эле Замир. Жөндүү коем. 300 кеми болот. 300 кеми болот, а? Спартак. 300 миң сом кеми бар. Ооба. Үстүн бир көргөзүп коелучу. Дастан, үстүн тартып койчу. А, болду. Мына, достор, 300 миң сом кеми бар. Андыктан Эмил ака сиздин номериңизге чала берет, а? Ооба, менин номериме чал. Чалып байланыша берсеңиздер болот. Мен номерди экранга жазып коем, туугандар. Байланышкыла.